Салам, достор, кандайсыңар? Ден соолуктарыңыздар кандай? Бүгүн 8-май. Сууда ачка жүргөнүмө ровно 18 күн болду, иншалла. Сонун өтүп атат, баардыгы жайында, ден соолугум жайында, эч кандай побочный эффект берген жок, сонун болуп атат. Бетим жалтырап атабы, маска коюп койгом, кечирим сурайм. Просто убакыт өтүп баратканынан айтып коеюн, отчет берип коеюн деп аттым элем. Баардыгы сонун болуп атат, кармаса болот экен. Дагы буюрса 3 күнүм калды, жакшы өтүп кетет дейм. 21 күн кармасам, анан акырын чыга баштайм. Чыккан кезде аябай акырындык менен чыгыш керек, себеби дегенде 21 күн ачка жүрүү организм үчүн.